Кадамжай районунун Майдан айыл аймагындагы Шамбесай генин иштетүү маселесин талкуулоого келген миңдеген тургундар генди иштетүүгө каршы экендиктерин билдирген жазуулар менен кытайлык компаниянын өкүлдөрүн тосуп алышты. Генди иштетүүчү компания эл менен жолугушуп, алтын өндүрүлө баштаса, Майдан айылына жана жергиликтүү тургундарга кандай пайда алып келерин түшүндүрүүгө аракет кылды. Биринчиден бул албетте жергиликтүү элдер жумушчу орун менен камсыз болот, бул 3-4 киши. Андан тышкары мамлекеттик жергиликтүү бюджеттерге салыктар түшөт. Андан тышкары компания өзү демөөрчү болуп ушул айылдын аймагына атайын таза суу проектисин ишке ашырабыз деп атат. Алдын ала маалыматтар боюнча Майдан айылындагы Шамбесай кенинде 8 тоннага жакын алтындын запасы бар экендиги айтылууда. Чалгындоо иштери 2005-2006 жылдар эле башталган. Жергиликтүү тургундар кенди иштетүүдөгү зыяны боюнча түшүнүгү жок болгондуктан учурунда каршы болгон эмес. 2012 жылы гана мурдагы австриялык компаниянын алтын казуусуна каршы чыгышкан. Биздин бул кендин астында турган Исфайран дарыясы бар. Бул кен недоразведенный участок деп аталат. Булардын баланска коюп калганы 7 тонна 800 алтын болсо, булар 1 тонна 200 килограммын ала албайт экен. Башка жолу менен анан бизде цианид менен алат дегенден булар качырып азыр аси деген реагент таап келген экен. Ошол реагентиге дагы болбой эл биздин кенибиз ачылбайт, иштебейт. Ушул жердин бир ташыны да жылдырбайбыз. Биз ушул жаратылышыбызды келечек муундарга ушул бойдон өткөзүп беребиз деген максатта ушунча эл жыйынып жыйын өткөздүк. Канчалык түшүндүрүүгө аракет көрүшпөсүн, элдин каршылыгы күчөп кеткенине байланыштуу жолугушуу бүткөнгө чейин эле кытайлык компаниянын өкүлдөрү кетип калууга аргасыз болушту. Алдын ала биз элдин өкүлдөрү менен сүйлөшкөнбүз. Биринчи кезекте компаниянын өкүлдөрүнүн угуп, андан кийин бир тыянак чыгарсаңар депчи. Бирок башталганда өзүңөр көп болдуңар. Ушул айрым кишилер айтып атты да, биз укпайбыз, биз каршыбыз деген сөздөр эле компаниянын өкүлдөрүн толук өздөрүнүн оюн айтканга жетише албай калды. Кытайлык компания 2016 жылдан бери кенди иштетүү боюнча эл менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келген. Бирок сүйлөшүүлөр натыйжасыз болгондугу эл менен болгон жолугушууда белгилүү болду. Район акими компаниянын өкүлдөрү мындан ары да эл арасында түшүндүрүү аракеттерин көрөрүн билдирди. Бул жолугушууга Адахан Мадумаров сыяктуу айрым саясатчылар катышып, кенди казууга каршы сөз сүйлөштү. Мирлан Маматалиев, Эрнис Темиралиев, Күнжүрүш маалымат программасы, Баткен облусу.